Өзгөчө наамдын ээси канатчабыз. Ош Браво жылдын мыктыларын аныктаган мындай иш-чараны Оштогу Азем борбору 5 жылдан бери жергиликтүү телеканалдар менен биргеликте уюштуруп келет. Быйылда даярдык күчтүү, 60 тегерегинде мыкты деген номинация өз ээлерин күтүп жатат. Аларга жылына 200 катышуучу өздөрү кайрылышат. Атайын түзүлгөн комиссия мыктыларын аныктайт экен. Салтанатка келгендер маданият, спорт өкүлдөрү же орто жана чакан бизнес менен алектенгендер. 40% куру кол кетпейт. Нам сатуу бизде жок дейт иш-чаранын демилгечиси. Бирок Ош Бравого катышуу үчүн 7000 сом төлөм берилет. Биз бизнес да кылып атабыз, шоу да жасап атабыз да. Бул маданият багытында иштеп жүргөн адамдарга бул керек нерсе да, аябай өзүн өзүн пиарлоого, өзүн өзүн жана таанытууга аябай керек нерсе. Анан кийин мисалы ошол эле кезде мисалы Ошто мисалы салондор көп, мисалы кафе ресторандар көп, мисалы алар дагы мындай рекламага аябай муктаж да, ар тараптан рекламага муктаж. Бул ошондой долбоор да. 2018 жылы милдетин так аткарып чыныгы эл өкүлү боло алды деп кайсы депутатты атайт элеңиз? Калыс медиа сайтыда интернетке 15 жогорку кеңештин депутатынын сүрөтүн жарыялап колдонуучуларды добуш берүүгө чакырды. Ал арада Чындык маалымат агенттиги өзүнчө жылды жыйынтыктап, адатта анча оозго алына бербеген Айнура Осмонованы эң чыгаан депутат айым катары, ал эми Азамат Арапбаевди мыкты депутат деп тапты. Жалпы эле мыктыларды тандоо жараянын учурда коомчулук кызуу талкуулап, мыктылык жең ичинен бүтүп жатканын айтышууда. 5000 мыкты инсан намын сатып алуудан баш тарткан коомдук ишмер Төлөгөн Келдибаев жыл жыйынтыгын чыгаруу акча табуунун ыңгайлуу жолу деп эсептейт. Ошол газетанын редактору, телевидениянын жетекчилиги ушундай жаңы жылдарда жылдын мыкты адамын аныктайбыз деп бир топ чөндөктөрүн кампайтып алат да. Жылдын мыктыларын аныктагандан кийин кандай жолдор менен аныктап ушул адамдарды кандай критерийлер менен тактадыңар десең, аркасында эч нерсеси жок, показаниялары жок. Ал үчүн телевидениябы, газетабы, комиссияны түзүш керек, көз карандысы эксперттерди киргизиш керек, анын ишмердүүлүгүн иликтеп 2 ай мурун оценка бериш керек, анын ишмердүүлүгүнө баа бериш керек. Мен дүйнөнү апам менен таанысам. Мен дүйнөнү апам менен тааныгам деген ыр менен кыргыз журтуна таанылган Түмөнбай Колдошевке бир канча жолу гезет, журнал, телеканалдар мыкты деген наам ыйгарышкан. Обончу эч кандай соодалашуу болбогонун айтат. Мыкты делингендер уюштуруучулардын тандоосу болгону менен чыныгы бааны эл бериши керек деген пикирде. Таланттын же жылдын адамын мезгил аныктайт. Бүгүн чыныгы мыкты экендигин, Разаковдун мыкты экендигин, чыныгы Чыңгыз Айтматовдун Азамат экендигин, бүгүн Байдулла Сарногоевдун мыкты экендигин убакыт көрсөтүп атат. Мисалы мен азыр кайсы бир телевидениянын мыктысы болсом, экинчи телевидениянын мыкты эмесмин, үчүнчү телевиденияда башка мыкты. А мен мыкты болушум үчүн мен бардык республика боюнча мыкты болушум керек да. Ошондо мен жылдын мыктысы болот элем деп ойлойм да. Мыктылыкты алган жарандардын айтуусунда массалык маалымат каражаттары же уюмдар жыл мыктысы наамын берүү үчүн мекемелерден, жеке адамдардан каржылык дарэметине жараша 10000 сомдон баштап $2000 чейин сурайт экен. Айрым байкоочулар бул өтө орой зыяндуу салтка айланып баратканын айтышып, мындай жорукту кандайдыр бир жол менен жөнгө салуу зарылдыгын эскертип келишет. Кенжеби Мамат Садыкова, Улукбек Нарматов, Ош Берим жаңылыктары.